Болот айтчы, өтүм коюланып калган, бирок мен сага барганга алысыраак, азыр шартым дагы жок эле дегендерге ушул видеода өт коюланып калды, тамак жегенде ортодо дүңкүйүп, сиңбестен туруп калды, же болбосо майлуу тамакты жегенде, же болбосо курулган тамакты жегенде кусуп жаткан учур боло турган болсо, же болбосо тамактангандан кийин оң жак кабырганын асты түйүлө турган болсо, жада калса ич каткандарга дагы ушул видеода бул кандай болот? Эми биз механизмин бошотобуз. Өт эмне себептен коюланып кетти? Өт 12 чегиге, мисалы мынагу художник эмесмин, примерно ушундай тарттым мен. Мынагу кызыл өңгөч келет дагы ашказанга келип туруп, ашказандан мынагу жерден 12 чегиге өтөт. Эми өт боордун астынан келет дагы 12 чегиге куйулат примерно ушул жерлерге. Эми бул куйган жери сфинктер оди деп аталат. Ал краник ачылып жабылып иштеген үчүн. Эми ушул 12 чеги узак убакыт стрессте жүргөндө жыйрылат. Жыйрылгандан кийин мынагу өттүн 12 чеги куйган жери кысылып калат дагы, ошол өт нормасында чыкпастан баштыкчада сакталып отуруп, андан кийин өт коюланып кетет. Эми биз ошону кантип бошотобуз? Оң жак кол менен, мисалы мына 3 манжаны ала турган болсок, мынагу ортоңку линиядан, ортоңку сызыктан оң жак кабырганы 3 эли, мисалы мынагу сүрөттө 3 эли бул проток бул жакта алып кеткен болсо, биз ошол 3 эли бул жакты басабыз, позвоночник омуртка жакка каратып. Себеби мынагу омуртка жакка каратып такап басышыбыз керек. Түз эмес, омуртка жакка каратып кыйгаштатып басабыз. Оң кол менен бастык, мисалы бул жерде кабырга кеткен болсо мындайдан, ошол кабырганын астынан баштайбыз. То есть ортодон 3 эли бул жак, оң жак тарапка. Оң кол менен басабыз, сол кол менен жардам беребиз. Басып кармап турабыз. Оору бар болсо ошол жерде, мисалы ошол жерде 5% оору боло турган болсо 3 эле пайызын басабыз да. Бастык, кармадык, андан кийин эмне? Оору же болбосо күчөйт, же болбосо жайылып тарай баштайт. Күчөгөн болсо кармап турабыз. Күчөп бара туруп кайра жайылып тарап кетет. Же болбосо жөн ошол убакытта эле тарай баштайт. Колду алабыз дагы, колду алып туруп, ошол 3 колдун көлөмүнчө ылдый жылдырабыз. Кайра басабыз. Оору тарагычакты басабыз. Кайра алабыз. Кайра ылдый жылдырабыз. Кайра басабыз. Эми бул сөзсүз түрдө мына киндиктин тушуна чейин келиш деген шарт эмес. Же болбосо киндиктин тушуна чейин басабыз, бирок бул жерди бошотконго аракет кылбайбыз. Себеби бул жерде ички ичеги жайгашкандагы ички ичеги көпчүлүк адамдыкы.